аналитикалық репортаждар, ар түрдүү пикирлер, кызыктуу окуялар жана сүрөтчүлөрдүн көз карашы. Объективдүү жана так маалымат. Көңүл борборунда программасында. Тынчтыкты жана согушту чагылдыруу институтунун тарабынан даярдалган IWR радио берүүсүн тартуулайбыз. Саламатсызбы? Ободо мен Мэрим Асаналы. Өткөн жылдан тарта дүйнөдө мунай затынын баасы арзандай баштады. Ар кандай эксперттер муну ар түрдүү себептер менен байланыштырышууда. Көбү өндүрүштүн көптүгүнөн жана суроо талаптын азайышына байланыштуу өзгөрүп жатат дешүүдө. Экономисттердин эсебине караганда, дүйнө жылына 34 миллиард баррель мунай керек дейт. Ба 10 доллар эле арзандаса 340 миллиард доллар өндүрүүчүлөрдөн керектөөчүлөргө өтөт. 2014 жылдын башындан бери болсо, карамай баррелине 80 долларга арзан 30-32 доллардын тегерегине түштү. Мунай заттын дүйнөлүк баасы арзандаганы менен Кыргызстандагы баалар жогору бойдон сакталууда. Учурда бензин баалары 33 сомдон 50 сомго чейин сатылууда. Кыргызстанды күйүүчү майлар менен негизинен Орусиянын Газпром Азия компаниясы камсыздайт. Мындай көрүнүштөр себептери тууралуу Кыргыз Республикасы монополияга каршы агенттигинин атаандаштык жана монополияларды жөнгө салуу башкармалыгынын башчысы Сакибек Сатканалы менен IWR'дын журналисти маектешти. Эң алгач эле сизге Кыргызстандагы бензин баасы тууралуу суроо бергим келип жатат. Мына ушул тапта бүткүл дүйнөдө мунай баасы болуп көрбөгөндөй арзандоодо. Ага жараша бир топ өлкөлөрдө бензиндин баасы да түштү. Ал эми Кыргызстанда болсо күйүүчү майлардын баасы анчейин арзандаган жок. Бул эмне себептен болуп жатат? Туура, учурда дүйнөдө мунай баасы болуп көрбөгөндөй арзандоодо. Биз 100% күйүүчү майды Россия Федерациясынан импорттойбуз жана баасы түздөн түз ошо Россиядагы заводдордун баасына көз каранды. Чийки мунай ошол эле Омский заводунун баасынын түзүлүшүн алсак, чийки нефть болгону 10% гана түзөт ошол баанын. Калганын өндүрүшкө кеткен чыгымдар, пайдалуу кендерди казуудагы салыктар, кошумча нарк салыгы, акциз салыгы, ушундай салыктар. Россияда күйүүчү майдын баасынын жарымысынан көбү салыктар түзөт. 60% түзөт. Ошон үчүн Россиядагы заводдордун баасына көз каранды. Алардан келген баанын баасы 52% түзөт. Ошо бизге келген баанын 52% ошо Россия заводундагы баасы, чыгарган баасы түзөт. Андан тышкары Кыргызстанга жеткизген жол киреси 20% түзөт. Калган 28% жергиликтүү салыктар жана кошумча чыгымдар, анан рентабельность. Биз рентабельностту коюп бергенбиз 12%га чейин деп ошол баалар түзөт. Айрым эксперттер атаандаштык болмоюнча бул жаатта өнүгүү болбойт, өнүгүү мүмкүн эмес деп айтышууда. Биз бир гана Орусиянын көзүн карабай, мисалы үчүн башка айталы Казакстандан күйүүчү майлоочу май сатып алсак болот беле? Болот, бирок бир нерсени белгилеп айтып кетиш керек. Казакстанда күйүүчү май жана дизелдик отунду сыртка чыгарууда экспорттук алымдар 169 АКШ долларын түзөт бир тоннасына. Нефтиге 60 АКШ долларын түзөт. Ошондуктан күйүүчү май жана дизелдик отунду Казакстандан импорттоо Кыргызстандагы азыркы коюлган баадан бир топ жогору болуп калат. Ошону менен катар Казакстанда жылына 2 жолу нефти продуктыларын экспорттоого чектөөлөр киргизилип турат. Чектөөлөр киргизилгенден кийин Казакстандан күйүүчү майлоочу майларды ала албай калабыз дагы. Рынокто дефицит болуп, искусственно баанын өз үчүн алып. Ошондо Казакстандан алууга азырынча пайдалуу эмес. Бул суроолор боюнча биз өкмөткө кайрылганбыз, өкмөткө сунуш бергенбиз. Өкмөттө бул вопрос боюнча азыр тийиштүү иш-чаралар жүргүзүлүп атат. Кандайле бир нече коомдук активисттер Кыргызстанда жана Казакстандагы бензин баасынын айырмачылыгы тууралуу маселе көтөрүп чыгышты интернет айдыгында. Алардын айтымында мына Кордайга барып бензин машинеге куюшса 25 сом экен, ошол эле маркада бензин бизде 33-34 сом. Эмнеликтен баада мындай чоң айырмачылык болууда? Эми буга бир нече факторлор баанын түзүлүшүнө кедергисин тийгизип атат. Мисалы, Казакстанда улуттук валюта тенгенин девальвациясынан кийин Казакстан жана Кыргызстандагы күйүүчү майга баалардын айырмасы кескин түрдө өсүп кетти. Эгер тенгенин курсу девальвацияга чейин 33 тыйын болсо, азыр өзүңөр билесиңер 15-20 тыйын болуп калды.
Натыйжада Казакстанда жана Кыргызстанда күйүүчү май бааларынын айырмасы кескин түрдө өстү. Эгерде Казакстанда май бааларын девальвацияга чейинки теңгенин курсу менен кайрадан эсептеп көрсөк, ошол эле бензиндин баасы азыркы биздин баага туура эле келип калат. А курс түшкөндөн кийин биздин сомго айландырганда ал баалар азыр кескин түрдө төмөн көрүнүп атат да. Мындайча айтканда Казакстанда өтө эле арзан көрүнүп атат. А девальвацияны эч ким эске алган жок. Ошонун негизинде 6-7 сомго арзан болуп чыгып калат да, если бүт баардыгын девальвация менен эсептеп келсек. Бул фактордун дагы бир нерсеси Казакстанда өздөрү өндүргөн заводдордо иштерилип чыгарылган мунайдын 70% өзүнүн керектөөсүн камсыз кылат. Казакстан болгону 30% гана башка өлкөлөрдөн импорттойт. Бензинди чыгарууда чийки мунайдын Россияда 10% болсо, структурасында, ценообразованиесинде мисал үчүн 52-53% чейин барып калат. Өздөрүнөн нефть чыккан үчүн алар транзит менен дагы ташыбайт, өздөрүнүн өлкөсүндө иш унифицированный тариф деп коет, ошо арзан баада өзүндө ташыйт дагы, ошо транспорттук чыгымдар дагы азыраак. Кыргызстан Евразиялык экономикалык биримдикке мүчө болуп кирди. Эмне үчүн биз сөз кылып жаткан маселени ушул биримдиктин алкагында чечсе болбойт? Бул суроо да эң туура. Кыргызстан Евразиялык экономикалык биримдикке мүчө болуп кирди. 3 этаптан турат ошол келишимди ишке ашыруу. Биз азыр биринчи этабына мына жаңы кирдик. 2016-2017 жылда келишимдин биринчи этабында биз болгону программаларды иштеп чыгып жана бекитүү. Ал эми 2018-2023 жылдары жалпы рынокту түзүү жана өнүктүрүү. Жана үчүнчү этабы 2024 жылдан нары жалпы рынокту чогуу өнүктүрүү болуп эсептелет. Мына ошонун негизинде азыр бизде вот программалар иштелип чыгып атат. Интеграцияга дагы мыйзамдарга өзгөртүүлөр кирип атат, толуктоолор кирип атат. Мына ошолордун баардыгын азыр биринчи этапты гана өтүп атабыз да. Но кийинкиге Кудай буйруса интеграциянын негизинде жалпы рынокту түзүп алсак, анан ошондо бул маселелерди чечсек. Калкты арзан бензин менен камсыздоо үчүн Евразиялык экономикалык биримдиктин шарттарын пайдаланып, ошол эле Казакстандан чийки мунай алып келип, өзүбүздө өндүрүп, элге арзан сатсак болот беле? Бул сиздин оюңузча реалдуубу? Туура, туура. Казакстандан чийки мунайды ташып келип, бизде 2 завод бар. Токмокто 1 заводубуз бар, Карабалтада 1 заводубуз бар. 2 завод тең азыр ошо чийки мунайдын толук кандуу ташып келүүгө мүмкүнчүлүк болбогондуктан толук кандуу иштей албай атат. Ага чийки мунайды ташып келиш керек. Бул жаатында биз сунуштарды бергенбиз. Биздин рынокту ушул 2 завод толугу менен камсыз кыла алат, если ишке кирип кетсе. Ошондуктан биз өкмөткө сунуш киргизгенбиз. Бул эми 2 мамлекеттин ортосундагы сүйлөшүүлөрдү өкмөттүн деңгээлинде чече турган маселе. Сиздин пикириңизче бензин баасын сезилерлик арзандатуу маселесин кандай жол менен чечсе болот? Деги эле сиздердин агенттик бул үчүн кандай иш чараларды көрүп жатат? Бул маселени чечүү үчүн агенттик тарабынан өкмөткө бир топ сунуштар берилген. Анын ичинде Казакстан аркылуу Россиядан ташып келүүчү транзиттик чыгымдарды сүйлөшүү жолу менен азайтуу. Себеп дегенде ички каттамдардагы бааны колдонбой, алар транзиттик бааны колдонуп, ошол себептен бир топ чыгымдарга алып келип атат. Күйүүчү майдын баасынын жогору болушунун бир себеби бул транзиттик чыгымдар. Андан тышкары акциздик салыктарды кыскартуу. Мисал үчүн ошол эле Казакстан менен бизди алсак, экөөнүн ортосундагы айырма 2 эсеге жакын. Ошол эле жана айтып өткөндөй чийки мунайды алып келип ошо 2 заводду иштетүү. Кудай буйруса булар ишке ашса, күйүүчү майды арзандатып, элге жакшынакай толук кандуу камсыз кылууга кудурет жетет. Рахмат, биз менен Кыргыз Республикасынын монополияга каршы агенттигинин өкүлү Саткыналы Сакибаев маектешти. Атайын IWPR үчүн Айгүл Алмазбекова. Силер Тынчтыкты жана согушту чагылдыруу институтунун тарабынан даярдалган IWPR радио берүүсүн тыңдадыңыз. Бардык радио материалдарды IWPR чекитнет жана Кабар чекит Азия сайттарында окуп жана уга аласыңар. Чыгарылышты мен Мейрим Асаналы алып бардым. Аман болуңуздар.